мына бұйырса өзінде борбор қалауызын кәдімгідей проспект мері Ақымбаева көшесінде светофор іштебей қалғандықтан бір жөнелі жігіт қолында зонтигі менен жол ережесін сақтап мынакей өзіңіздер көріп атқандай регулировка қылып атат барлығы таңғалып қарап жатқаны мынакей ушундай азамат жігіттеріміз бар болсын. О, палка кирдим. Мынакей урматтуу телекөрүүчүлөр, мына палканы бул жолдогу эле бир таксистер окшойт же парковщиктерби билбейбиз берип аткан учуру. Эми буйруса бул жигиттин палкасы да бар, шыкырыгы да бар. Гаишниктерден кем калбай эле жолду өз мойнуна алып аракет кылып жол кайгысын бузбай эң жакшы маанийде иштеп аткан дагы. Погода суук. Зонтигин алып кетип калды. Анан чөнтөгүнө салып койду зонтигин. Молодец! Молодец! Тарткасаң бизди. Мынакей өмүрү шашып жүргөн маршруткаларда бул бейтааныш жигитти күтүп аткан учур. Калды. Мына патруль тапа жай тарта акыр. Мынакей патруль машинасы өзүңүздөр көргөндөй эле все гай келди. Номер сол жерде тартып алсаң. Мына өзүңүздөр көрүп аткандай эле бул гаишник дагы кайрылган бойдон каяка кеткени белгисиз. Бул эмне жөн эле гражданский бит. Оо, жөн эле гражданский бол, өтүп баратканда бол. Дубика бар кайна болду. Жаңы эле алып келип беришпеди. Такси шыкырга алып келип берди биринчи, анан кийин кайра. Тиги гайлер кетип калды. Кайра кетип калбады мына. Үчүнчүсү кетип атат. Издестер болмо? Тартып алсаң болот. Брат, канча сааттан бери турасың бул жерде? 1 саат болду, 1 саат. 1 саат. Майкем жаңы эле посттун башка бир балага өткөрүп берди. Мына достор эми көрүп тургандай 4-чү патруль келди, ал дагы өтүп кетти.